Сахнага чыга турган жуп Айтылуу Төкмө, Абдылда Нуралиев, Ашыралы Тууганбай, Эстебес Токтосун аталарыбыздын жолун улап, биздей жаштарга таалимин берип келаткан Айтылуу Төкмө Абдылда Нуралиев өзү келди. Атаандашы жаш акын Элмирбек Иманалиев. Ата баланын айтышы болчудай, Абдылда Нуралиев, Элмирбек Иманалиев. Сананы салганда ылайык, бул атагы жеткен кудайга кутмандуу элим аманбы? Алды менен силерге айтканы келдим, саламды кагылайын, туугандар, бетимен жумшак сылаган, желиң энсе кет кетейин, олку турган аркайган, белиң энсе кет кетейин, отурган ушул калың журт, өзүңдөн секет кетейин, кагылайын, жаштарым, тиктеп турган биздерди көзүңөн секет кетейин, кай жерде болсо силердин кагылайын, чаткалды кадырыңарга жетейин. Балапан жапжаш кезимде Эстебес менен ээрчишип келген жерим аманбы? Ашкем менен жолугуп жүргөн жерим аманбы? Тууганбай менен кучактап күлгөн жерим аманбы? Бүгүндө көргөндөн ушул чаткалды тим эле толкундар басып, санамды толкуп жаткан кезегим. Ошондуктан бүгүн бир арнайын ырдым мезедим, баарыңарды көргөндө сөзүмдүн чыксын эзеле, анткени жан жакты ушул аймагың кытманды, ушул сайраның кутту болсун, Чаткалдыга бүгүнкү 91 жылдык майрамың. Айтылган сөзүм жуп болсун, о Чаткалдыга айлыңарга кут консун. Жаңы да келиндүү ушул болдуңар, силердин келиниңер кут болсун. Эй, баракелде! Даңазалууң абыкем дагы деле бар экен. Алла Таалам кут кылсын, аруак болсун жан эсен. Абыкем болсоң эң жакшы, демек акындардын бар эсен. Бүгүн чабытыбыздын ашырган мында чандалаштай дайра бар да, чаткалдай болгон дайра бар. А бирок абыкемдей кең дайраң айткылачы, кайда бар? Абыкем төккөн ырлардан аруак атпай журтка пайда бар. Илгерилей берсин деп атакең ийгилик каалайм ишиңе. Айгандай төксөм жарашат бүгүн атамдан улуу кишиге. Бүгүн кабылбайын деп турам карт бөрүнүн тишине. Бул айланган атың аңызга, бүгүн абыкем келди жарышка. Кезинден Алтымыш асый Тайтору алдыда келген жарышта. Жамы журт колдоп турсаңар, бүгүн жарайт деп турам намыска. Бүгүн маарага сизди сүрөйлү. Маанилүү бүгүн кайрылам бул маңдайда бир топ калыска. Айта албай турам көптөрүн, бирок ашкемдин деп көздөйү. Буйрусаң, абыкем калды тарыхтан. Айтышың ата баланын атпай журт мачым карагын. Катууң айтпооң улуугаң өзүмө койгон талабым. Устатым өзүң үйрөткөн салтты билген баламын да, наркты билген баламын. Улуугаң урмат деп коет. Сизге урматты дайым табамын. Сизди бир тай торудай сүрөйүн, мейли таш делсе дагы таманым, эй. Бааласаң, балам, жарайсың. Бир картайып калдым, атам деп кайра тишимди менин карайсың. Картайган деле жерим жок, кубанып жатам элиме. 90 жылдык тойлорум өткүзүп жатсам, мыного Ала Тоо кыргыз жеринде кагылайын кенч каткал. Өзүңөрдү көргөндө дем кошулду демиме, баягыдай мен дагы олтурам бүгүн семире. О, кагылайын, жаш балдар, ырдасаң ырдаң ырыңды, бирок атаңа колду салып бир башкачаң ушул теменбе. Ардагым Элмир, ардагым, сени мен кем көрбөйм эч бир бес жерден. Асылбек менен эми Азамат, ошолордон сенин да кем болбойт дайым салмагың өзө бер, балам, ар дайым. Агайын элдин ичинде карап көрчү, тетиги чокунун турдуң түбүнө. Кагылайын, кең чаккал, илгеркилер айтчу экен, тетиги турган аскада ил бир секин ийилирет, ийриси түбөн билдирет, байкабай улар сактеке басканда гана бир билет. Эт жегич кылбай андайды, чөп жегич эле кылбайбы, көз өткүр чаары түгөнгүр көрсө, көк зоодун көркү турбайбы. Карап көрсү, бери жакта аюусу жүрөт майпаңдап, кожого тандап, балтандап, суурга кууп жетпесе, ийинин каза шайтандап, дүңкүйө калып, акшият түбүнө жетпей каскылап, көлтөңдөп алып бир кезде чаткалда көлтөңдөп ташты таш курат. Ушундай мекеним менин садага ээрчип келдиң, жан бала, өзөттөп сенин ар дайым үмүтүм бар чоң жана ошондуктан ар дайым. Мына Элмирбек деп атагың, элге кеттиң ар дайым, угулган жок чатагың. Айта бергин ырыңды, Чаткалга көрсөт сыйыңды, анткени Чаткалдын эли жыйылды. 90 жылдык майрамы бүгүн толкундап жатса бул жерде, жаман бекен балдарым, о, жакшылык кармагың кай жерде болсо, сенин да кең калбасын салмагың, анткени Элмирбек деген азамат бул кара байыры казанат. Өйдө кармап учурсаң, өрлөк албай казалат, канатың аңа тийгизбей казалдап тазалат. Муларды бүгүн көргөндүң атанын көөнү жашарат. Мына мен ата болгон убагым силердей ушул балдарды бүгүн барктап ырдап турамын, анткени тырмактай бала кезимде мына айтыш фондду курадым. Ошолор менен бир жүрүп, бир кезден Ала Тоо кыргыз калкына атагымды чыгардым. Балдар өстүң артыман тең Азамат менен Аалы бар, ар жактан Амантай менен Жеңишбек, ушулардын баарысы жанымда жүргөн жолборстор. Жакшы болсун буларды, өссүн кыргыз элинде. Сенин Кудай дем берип турсун демиңе, дем берип турсун тилиңе. Бүгүн толкундап ырдап кете көрөй Чаткалдын ай кутман элине. Атпайга жакшың үндөйүн, бүгүн атамды көрүп гүлдөйүн. Абы кем турса дем берип, мен айтышта кантип сүрдөйүн. Ушундай устатым сүйгөн кишинин анан мен кантип сүйбөйүн? Мен бүгүн абы кемди мактайын, айгышпая деп сактайын. Бабамдан калган нарк барадан, ата, башыңды кантип аттайын? Айланайын атабыз, атпай журтка жетилген атагын айтып жатабыз. Болушунча көтөрсөк, болбостур сөздү катабыз. Карап карап олтурсам, улууга катууң айтпа деп, улууларды какпа деп маган устатым айткан кеңеште. Аландыктан абыкем, акым жок сизге теңешчү. Ушулардын ойлосом, эсиме түшүп жаткан кез, мага бир макал эңеске: карагыла, туугандар, сыры кетсе да кесенин, ушинтип сыны кетпейт эмеспи? Эми тербеймин сөздү келегей, оң атаке тең болсун бизде телегей. Буйдалбай. Сөзү шыр чыгат, тим эле бутаган аткан жебедей. Бүгүн кармашып жатат абыкем карылыкты да кенебей. Абыкем үлкөн залкарда, а мен бала кенедей. Атаке, жаркылдай бер, күлө бер, жаштар менен жүрө бер. Жаш келин менен жарышып төрөгөн кайын энедей. Сыйлайт деп турсам атасын, атасынын бул кайра кармайт тура жакасын. Кармаганча жакасын, атаңдын алсаң болду батасын. Карыган кайын энедей төрөйт деп сен эмне чалчылаптап жатасың? Эркек төрөбөй дүйнөдө, эркек керек дүйнөгө, эркектер бар экен билесиң. Ала тоо кыргыз калкына не билер, келген кечтен аларды душманга дагы кенебей. Ыр айтпагың келегей, андан көрө берде. Сыйлап турсаң атаңды, башка сөз чыгат ченебей. О, тууган ардагың, кем болбосун салмагың, кай жерде болсо гүлдөттүң, айтыш фонддун чарбагын, Вали Азамат бээге, Элмирбек десең ордунан Элмирбеги бар дешип кыргыздар толкуп карасын. Ошондой менин балдарым, булар дайым ишке жарасын. Мен айтпаймын ар жагын, сенин ырыңдын болбойт чамасын. Кай жерде болсо да жакшы да ушул жаркылдап, колунан бекем кармагың. Анткени карнын дайыма тулук, сакалы менен чачулук, санжырап аткан башулук, колуңан келсе күнүгө коноктоп сыйла чакырып, жес менен алтын бирдейби? Аны жеткилен кара биргейле, жок десе жок деп айткандыр, жана кетеси жаман бирдейди. Өтүп кетсе дүйнөдөн дарыдан кымбат сөздөрүн карнын таба албай калып жүрбөйлү, ак эмгек менен гүлдөйлү. Агайын элге келгенде атайым төрөйт экен деп калың элдин ичине күлкү болуп жүрбөйлү. Кичине кепке камтысам, келбесин ата жиниңиз. Анын эт жүрөктүн шогунан бир аз эркеледи деп билиңиз. Саңгыргыз каңарбак ушинтип сайрап турсун тилиңиз. Айланайын атабыз, арубакта барктайбыз, атагын элге даңктайбыз. Кайсыл жерде жүрсө да Абдылдадай атамды алдыга салып жүрөлү. Абдылдаң атам барында кадыр баркын тил билели. Жүзгө чыксаң экен деп бүгүнкү акындардын тилеги. Айланайын атаке, бүгүн чак чаткалым жыгып 90го акындар келди бул жерге, атайын добуш кошконго. Эми чаткалым деген чаткалым, сени бактап өтсүн жаштарың. Карап карап олтурсак чаткалды бүгүн төккөнгө мага окшогон балдар бар. А болбосоң Абдылдаң атам өңдөнгөн алыстан келген жандар бар. Тарыхта жамы журт билген карачы жанчар күлбөс хандар бар. Ыдырыс атам жүргөн жер ырыстуу бизге каарман бар. Мен бүгүн жөлөнөмүн силерге, жөн эле эмес чаткалым, анткени жөн жерде жүрбөйт пайгамбар. Эй, баракелде, баракелде. Абке кыска кайрыңыз. О, чаткалым, чаткалым, менин айтса бүтпөс жыргалым. Кайран Байдылдан акын айткандай опкогураак жана элем ойдогудай сыйладың. Эки күнүң эт жепмен азыр кыйналып турган убагым. Балдар, силерге келип кеңешем, мен 80 менен 90до чыгып калсам да силер менен элешем. Анткени кыйла жерден кайтышам, жакшы болсо жарытышам. Анткени эч ойломо, коркпоң, мен силер менен 90го чейин айтышам. Кагылайын чаткалдык, силерге жакшылык каалап кайтышам. Ай, баракелде, баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Эл наам берген, элдин эл акыны Айтылуу Ашыралы Айталиевдин көздөй шакирти, акындардын аксакалы Абдылда Нуралиев жана Элмирбек Иманалиев болду. Терең ыраазычылык билдиребиз. Буга чейинки айтышкан жубу Асылбек Маратов жана Нурайым Бактияр кызы эң жогорку 50 деген упай алышты. Эмесе акындарга упай сурайын. Ак таңдай акын. Абдылда Нуралиевке берген упайыңыздар. Абдылда Нуралиевке берген упайыңыздар 9, 10, 9, 10, 10. Ыраазычылык билдиребиз. Элмирбек Иманалиевке берген упайыңыздар. Элмирбек Иманалиев, баардыгы 10. Бар болуңуздар, ыраазычылык билдиребиз.